Биз сиздерди Кыргызстандын багбандары, фермерлери үчүн маанилүү жана пайдалуу маалыматтардын максималдуу көлөмүн чогулткан Сады KG Санарип платформасы менен таанышууга чакырабыз. Ошентип, негизги бөлүм Кыргызстанда жана дүйнөдө мөмө жемиштерди өндүрүү жөнүндө бардыгы, анын ичинде бактардын түрлөрү, бак чарба азыктарынын импорту жана экспорту боюнча маалыматтар, агрометеорологиялык станциялар, Баткен жана Ош облустарындагы эки атайын санариптик агрометеорологиялык станциялар аба ырайынын жана жер кыртышынын абалын реалдуу убакыт режиминде берип турат. Мунун аркасында дыйкан түшүмдү илдеттерден, зыянкечтерден өз убагында коргоп, сугарып алат. Маалымат Сады KG платформасы жана Телеграм каналы аркылуу онлайн режиминде жеткиликтүү. Билимдер базасы. Мөмө жемиш өсүмдүктөрүн өстүрүү шарттары жөнүндө маалыматты камтыган технологиялык карталарды, ошондой эле мөмө жемиштерди өндүрүү технологияларын, алардын зыянкечтери жана илдеттери менен күрөшүү ыкмаларын камтыган видеороликтери бар. Маанилүү бөлүм. Бул жерде багбанчылык чөйрөсүндөгү ченемдик укуктар, актылар, Кыргыз Республикасынын аймагында колдонууга бекитилген өсүмдүктөрдүн сорттору менен гибриддеринин мамлекеттик реестри жана мөмө жемиш өсүмдүктөрүнүн сунушталган сортторунун тизмеси чогултулган. Айыл чарба ишканаларынын маалымат базасы лицензиясы бар питомниктердин, ири фермерлердин жана кооперативдин байланыштарын табууга жардам берет. Багбанчылык продукциясын кайра иштетүүчүлөр жана соода логистикалык борборлор менен байланыш түзүүгө жардам берет. Кыргызстандагы багбанчылык Телеграм каналы. Каналдын белгисин платформанын каалаган барагынан таба аласыз. Жазылыңыз дагы жана метеостанцияларынын акысыз туш тушка жиберүү маалыматтарды жана башка оперативдүү маалыматтарды алыңыз. Биздин байланыштар. Айыл чарба министрлигинин багбанчылык секторунун башкы адистеринен жана Айыл чарба министрлигине караштуу айыл чарба өсүмдүктөрүн экспертизалоо департаментинен онлайн консультация алууга жардам берет. Сады KG платформасына өтүңүз. Сады KG Телеграм каналына жазылыңыз. Биз Кыргызстандын ар бир багбанына жана фермерине мол түшүм алууга жардам беребиз. Багбанчылык боюнча керектүү маалымат санарип платформасы Агровей тарабынан Айыл чарба министрлигинин демилгеси менен КОЙКА Good Neighbors каржылоосу менен түзүлгөн.